Мына менің қолымда тұрған телефон қолымыздың барлық жүйесінде негізгі қызмет атқарған құрал екендігін тана алмаймыз. Интернет бұлақтарынан болған мағлұматтарды осы телефондан аламыз. Бұл пайдалы жақтары болушы мүмкін. Ошоменен қатар мұның зиянды жақтары да көп екенін есіңізден шығарбашыңыз керек. Нарын облыстық біріктірілген ауруханасының көз аурулар бөлімінің басшы дәрігері Айтолқын Чинубекова ұзақ жылдан бері бұл тармақта еңбектеніп келеді. Аның іш тәжірибесінде бұға чейін көз ауырып қайырылған бейтаптар, көбінше жас өтіп қалған құрақтағы адамдар болса, ақырғы жылдары жас балдар көбірек көрініп келе бастаған. Орынын мектеп жасарып баратқанының себебін басшы дәрігер кенже құрақтағы балдардың көпшілігі ұйылдық телефонды көп уақытқа көргендігіменен байланыстырады. Оба көзді телефондың көзге тигізген зияны абдан көп бізде. Бізге азыр көп кичинекей генедей балдар кайрылышат көздүн оорусу менен. Бул өтө көп көргөндө, эртеден кечке көргөндө бул не только көзгө, бирок психомоторный развитияга, баланын табитинин жоголушуна көптөгөн таасирлерди тийгизет. Көпчүлүк ата-энелер балдарын тынч отуруп, алаксып турушу үчүн колдоруна телефон берип коюшат. Же тескерисинче өздөрү телефонду узакка тиктеп, жакындар менен бир саат бою сүйлөшө беришет. Бул учурда телефондон чыккан нурлануу көздү кургатып, нерв системасына залакасын тийгизип, мээни жабыркатат. Анын кесепетинен өнүккөт оорулар пайда болот. Гимнастика жасап, эшикте көбүрөөк ойнотуп, кичинекей балдарды көбүрөөк ойнотуп, көздүн мышца, булчуң эттерин иштетишибиз керек. Ошондо биздин зрениябыз дагы жакшы болот, көргөн көзүбүз дагы жакшы болот. Бир жерде кечке карап тиктеп отурганга болбойт. Уюлдук телефондун ыңгайлуулугу маалыматты тез алып, жумуштарыбыздын тез бүткөндүгүндө. Ал эми зыян жагына келсек, үйдөлөрдө уюлдук телефон менен тыгыз мамиледе жүргөндөрдүн башы ооруп, уйкусу канбай, жиндери бат келери далденген. Телефонго байланып калган баланын тили кеч чыгып, психикасы жабыркап, ачуулуу болуп калышат. Азыркы жаштардын кемчилиги баласын көтөрүп сооротконун ордуна сотко берип коет күнү түнү. Балдардын ден соолугуна начар болуп атат. Көздөрү ооруп атат, өздөрүн шайы кетип атат. Азыркы жаш энелерге айтарым, балаңарды көтөрүп алаксытып сооротколо, сотко берип сооротпой. Уюлдук телефондордун ичинен смартфондордо нурлануунун деңгээли жогору. Жаштардын сүймөнчүлүгүнө айланган айфондор дагы анын катарын толуктайт. Бирок бул телефондордун зыяндуулугу көп экендигине карабай, аны сатып алган кардарлардын саны арбын. Пайда зыянын айтсак, бул адамдын, ар бир адамдын өзүнүн деңгээлине жараша. Көбүрөөк пайдасын алса пайдасын көрөт, көбүрөөк зыянын алса зыянын көрөт. Зыяндуу нерселер да көп. Ошону менен биргеликте адамдын баягы көп убактысын алат да телефон. Негизи эң негизгиси мындай керектүү маалда колдонуп, кереги жок маалда колдонбой койсок деле жакшы. Телефондордун зыяндуу нурларынан сактануу үчүн жатарда аны окчун коюп, сүйлөшүп жатканда үн күчөткүчтү жандырып, баш, кулак органдарынан алыс кармоо зарыл. Бир жерде турбай басып баратып же далдоо жерлерде сүйлөшкөндө телефонго келген сигнал алсыз болуп, радиациянын кубаты жогорулайт. Пайдасы бул мен өзүм университетте окуйм, ошого сабактарды караганга жакшы бир мүмкүнчүлүк. Зыяны биз көп убактыбызды кетирип атабыз, өзүбүздүн ден соолугубузга зыян. Ошон үчүн биз туура жактарга пайдаланышыбыз керек. Мени көрүп балдар чоңоет да. Анан кой токтоткула, өтүргүлө деп ойлоп эме кыла берем. Ну, бир эки саат. Пайда зыян тууралуу эмеспи? Пайда зыян билбейм ушу. Мында өзүм билишине өзүм үчүн болдун. Телефонуңуздагы нурлануу деңгээли канчалык экенин билиш үчүн инструкциясына көз чаптыруу зарыл. Ошондой эле уюлдук байланыш жакшы тарткан жерден чалууга аракет кылыңыз. Канчалык байланыш начар болсо, телефонуңуз ошончолук көп энергияны талап кылат. Максат Абдыракунов, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары.